Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29 май 2022 жыл, күнгө жекшемби, туугандар. Биз Өзгөн мал базарына, тагыраак айтканда, бука базарга келдик. Бука базарга мына ушул эң чоң бука түшүптүр, туугандар. Бою өтө эле бийик экен. Канча чыгып экен бою, а? 175, 1,65 чыгат экен, туугандар. Өтө бийик бука экен. 800. Жашы канча экен, жашы? 800 килограмм чыгат да, жөн берсин. Мына көздөр, жакыныраак барышыңыз керек экен да мындайдан. Сүзүлсө жармашка. Сүзбесе керек. Бир канча, 65, 70, э? Мына ака өзү барып мындай көрсөтөйүн да. 1,65 чыгат экен. Баасы канча экен? 300 000 сом кеми бар деп атат экен, туугандар. 220 миң бердим. 220 000 сом баа болуптур, бербей атат экен азыр, соода болуп атат экен. 225 000 бериптир. Аркасын караңыздар, мына чынында чоң буга экен. Жанына баргын, ака, жанына. Боюңуз, мына азыр боюндагы бир точно көрсөтүп коелу, анан акабыз. 5 миң бер. Мына. 75ке жакын экен. Бул жак досубуз 1,60, 1,75 экен. Жок, сизден чоң экен, ака. Чоң, чоң экен. Мындай бияк ылдыйраак болуп атат да. Бою 1,64 да меники. 1,60, 1,64пү? Сизден чоң экен ондо. О, арт жагына барып мындай кылып койсоңуз. 80 окшойт го. 1,70ке жетпейт. Жаман чоң. Чоң бука экен. Туугандар, мына ушул чекедеги төрт бука 105 000 сомдон сатып алынды. Баардыгы катар. Төртөө бирге кетти. 105 000 сомдон ар бири. Ошондо 420 000 сом болуп калат. Төртөөчү. Туугандар, негизи эле акыркы күндөрү мал базарда, бука базарда ушундай эле болуп калды. Ортодо 5-6 эле бука болуп калып атат. Жок, таппайсың мындай. Жакшы нерсе жок болуп атат өзү. Канча деп атасыз? 80ден да. Экөөнү тең эле. Экөөнү тең 80 000 сомдон кеми бар деп. Азыр көрө ашат деп калды. Соода атат экен да, өтпөй турайлы. Жаш балдар сурап атат го. Канча болуп атат бука? 75. 75 000 сом. Жашы канча болуп калды? Мынан бука. Мынан бука болуп калды дейт. Негизинен азыр. Ошол жерде мына бука дагы баа болуп атат окшойт. Канча бердиңиз, ака? 100 бердиңиз. 95 бердим. 95 берип атат дейт. 100 кеми 95 берип атат. Соода болуп атат. Ошол четтен бир четтен сурайлычы, кандай болуп атат. Кара бука канча болуп атат, ака? 65. 65 000 сом. Кара. Бул үчөө канча болуп атат? 80ден. 80 000 сомдон кеми бар дейт үчөө. Мына бука болуп атат экен. Канча? 50 000. 50 000 сом берип атат. 50 000 берип атат, бербей атат, соода болуп атат. Бука канча бу? 70 000. Жашы канча болуп калды? Тай букабы? Тай бука улбай калды. 70 000 сом кеми бар деп атат. Тай буканы. Булар канчадан болуп атат, ака? 70 миңден. А? Жаштарычы? Жаштары 1,5 жаш болду. 1,5 жашар болуп калды. Сурактабы? Сураштыбы? Канчадан берет? 120 бербейм. Экөөнү. Экөөнү 120га бербедим деп. Аба, канча деп атасыз? 70. 70 000 сом. Жашы канча болуп калды? Аласыңбы? 1,5 жашар. Сурадыбы? Ар кандай сурап атат? Ар кандай сурап атат? Жакшы. Соодаңыздар берсин. 60ка бербейт. Канча деп атасыз? 75. 75. Жашы канча болуп калды? Канча бердиңиз? 66 кылышты. 66 сурады, бербедим. 44 турган. 1 жаштан өткөн окшойт, а? 1 жаштан өткөн. Курукчакта турган экен. Андан кийинки. Тапканын сурайлы. Канча дедиңиз, ака? 70. 70. Канча сурады? 65ке бербедиңиз. Жашычы? Жашы? 1,5 жашар. Жакшы, рахмат, ака. Өзү эле? Тартпай эле койдук. Канча болот экен? Ушунуку. Ушунукубу? Бир экен, тартпай эле кой дейт. Ака, канчадан болот букалар? 105 000 берип атат. 105 000 экөөдө. 105 000 бердим. Экөөдө, а? Экөөдө 105 000 берилет. Бербей атат бирок. Жок. Берилет. 105 берилиптир, бирок берилет дейт, туугандар. Көрөсүздөр. Биз азыр сарайдын сыртында чыгып, торпокторду тартайлы. 1 жаш, 1 жашка чейинки торпокторду. Сыртка чыгайлычы, кандай болот экен. Сыртта дагы негизи акыркы жумалар мал базарда ушундай эле болуп калды. Торпоктор деле анчалык көп эмес. Бүт эле жайлоого кетти да эми, основном. Азыраак. Канча болот экен? 57. 57 000 сом. Жашычы? 1 жаш болуп калды, а? Болду. Канча сурады? 49 000 сом сурап атат, бербедим. Жерде дагы эркек торпокторду тартайынчы. Чекеден баштайын. Канча болду торпок? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, жакшы. Жакшы. Эркек торпок экен. Акчасы канча? 41 эле. 40 000 берип, 41? 41 000 сом берип атышат дейт. Ассаламу алейкум. Алейкум, кандай? Жакшы экен өзү. 45 000. 45 000 сом. 43 сурап атат, бербей атам. 43 сурады, бербедим дейт. 1 жаштан өттү. Өттү. 1 жаштан өттү. Канчага 43 сурады? Ооба. Жакын 45пи? Жакын 45пи? 43. Жакын экен да. Жакын коюп айтып экен да. Кайсы мына кетти ака? Ушулбу? Сарыбы? Канча болду сары? 38,5 000 сом болду дейт мына. Сары. 38,5га алынып тур. Мына кичинекей канча болду? Канча өтүп атасыңар? 37? 37 000 сом кеми бар дейт. Мына ушул эркек торпокту баа кылып атат экен. 35 000га бериң. 35 000ге берин деп атат мына. Жок, ака, албайсың. Эркек торпок. Мына ушуну. Бер деп сурап 35ке. 35ке сурап атат. 36 калды дейт. 36 болсо мына. Жикси. 500 сомдон бөлүп кой. 35,5га кетти уже. Көзүңүздөрчө сатып алдым. Канча болду? 40 кам бар. Канча сурап атат кам? 35 ылдый сурап атат. 35тен ылдый сурап атат. Ассаламу алейкум. Канчадан болот экен? 34. 34тен. Канчадан сурашты? Сурайлык. Жакшы сурайлык. 34 000 сомдон кеми бар дейт. Мына торпок канча болот, ака? 33. 33. Эркек. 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 Ангустун баласы. Ангустун балдары дейт жана. 33 000 сом кеми бар. Байтова. Аската 37тен дейсизби, ака? 35 берип атат. А, 35 берип атат. Кайсынан бердиңиз? 35 000 берип атат. Бербедим дейт. Жакшы. 40 000 сом. Азыр бул жактан дагы кичинекей торпоктордон сурайлы. Кандай болуп атат экен? Эркек торпоктордон. Торпок канча болуп атат, ака? Ассаламу алейкум. 25 болсо берем эркек. Эркек торпок 25 болсо тартып беребиз. Жакын болушун айтты. 25 болсо берип берди. Эркек торпок. Экөө тең. Канчадан, ака? 20 000 сомдон 40 000 сом. Ками бар. Сурадыбы? Канча беришти? 15 бер. 15 берип атат дагы. Бербедиңиз. Жакшы. Аттасыңа жакшыпы? Бүгүн Өзгөн мал базарында ушундай болуп жатат, агылар, калар, эркек торпоктор ушундай болуп жатат. Сиздер бүгүн тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталуу электерди, подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.